Aktile götürme punktunda abal özgörüsüz. Айдоочулардын алды суткалап турса, айрымдарына 10 күнгө чамалап калды. Алгач 3-чү өлкөдөн келген жүктөр гана текшерилип, Кыргызстанда өндүрүлгөн товарлар тоскоолдуксуз өтүп жаткан. Эми кезек күткөндөр көбөйгөндүктөн, бат бузулуучу жашылча жер жемиштер да суткалап кезек күтүп калууда. Суток стоим здесь, не можем проехать. Эки сутка болду турганыма. Бул жактан союз жүктөгөнбүз. Саратов калпаратабыз. Эрте бузулуучу азыктарды өткөрүп жатат дегенден чыкканбыз. Бирок баары бир кезек чоң. Эми мынтип чек арага жеткенде артка жылдап жатышат. Такырзылайын деген ой жок кылмашыналарын. Nurbek Begaliyev çet ölkөгө жүк ташып иштегенине быйыл 10 жыл болду. Чек араларда кезек күткөн учурлар ашып кетсе бир күнгө созулчу дейт. Соңку күндөрү 24 саатын ушул кабинада өткөрүүдө. Алматыга кургатылган жемиштерди 3 күн мурда жеткириш керек болчу. Кардарлары башында ачууланып жатышса, азыр абалды көрүп түшүнүү менен кабыл алып жатышат дейт. Нурбектин унаасында иштегенге, эс алганга, уктаганга шарт болгону менен бул жерге келгенден тарта уктай элек экен. Бир жумадан аштыбы дейм, ошол жерде турабыз, жылбай атабыз такыр. Жашообуз ушул жерде. Кабинада деле. Уже эл водительдердин баары тең уже нервный болуп калышты уже. Жата берипчи бияктан. Жатабыз ушул. Бияка жатабыз. Анан кайра турор, кайра айдайм жанакы улам сайын 1 саат, 2 саат сайын 5 метр, 4 метр жылып коесуң, токтойсуң. Кайра 2 саат, 3 саат турасың ушундай да. Пересменкасы болуп калат. Дагы 3 саат, 4 саат өтүп кетет ошон менен. Спасибо, что кормят нас. Молодцы, МЧС. Лов приготовили, возили. Молодцы. Айдоочулардын айтымында курсактын ачтыгы көп деле билинбей калды. Күнүгө жеке ишкерлер же катардагы эле жарандар тамак аш жасатып алып келишүүдө. Мындан сырткары өзгөчө кырдаалдар министрлиги да талаа ашканасын уюштурушкан. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кезек күткөн айдоочуларды тамак менен камсыздоо. Ар бир айдоочунун жанында коштоочусу менен эсепке алып, күнүгө 500-600 адамга жете тургандай тамак алып келишет. Аны айдоочулар кааласа өзүнүн автоунаасында отуруп жей алат, кааласа бул чатырга кирип тамактанууга да шарттары бар. Чатырдын ичинде үйдөгүдөй бутту сунуп, жыргап, рахаттанып чай ичкендегидей шарт болбосо дагы талаа шартына ылайыкташтырылган. Столдор бар, стулдар бар, ашканада отуруп чай ичкендей болосуң. Идиш аяктар да жетиштүү. Ал эмес тамактын артындан ызык чай да ичүүгө мүмкүнчүлүк бар. Министрликтин эки жерге тиккен чатырына күнүгө жакын турган машиналардан 50 жакын айдоочулар келип тамактанып жатышыптыр. Алысыраак турган айдоочулар кезегин өткөрүп жиберүүдөн чоочулап унаасынан алыс кетпейт. Аларга болсо тамакты жеринен жеткирип беришүүдө. Ошентсе да айдоочулардын башка дагы майда бирок маанилүү түйшүктөрү көз жазымда калгандыгын айтышат. Я не вижу мусорного бака и в туалете. Бул жерде ажаткана жок. Таштанды таштаганга да урналарды таппайсың. Мен баарын азырынча машинама топтоп жатам. Айлананы караңыздарчы. Бүт эле желим баштык, бөтөлкөгө толуп кеткен. Башка арга жок да. Убактылуу болсо да био ажаткана таштанды урналарында коюп коюшса. Бишкек Торгарт айланма жол менен ак тилек өткөрүү пунктунун кесилиши. Бул жерде батыштан, чыгыштан жана түштүктөн келген унаалардын тыгыны. Үч жактан келген айдоочулар өз ара макулдашып, маал-маал менен, кезеги менен үч жактан бирден-бирден унааны киргизүүнү макулдашкан. Бирок ортодо талкаштар чыккан. Алар белгилүү бир акча каражатты алышып, унааларды кезексиз өткөрүп берүү кызматын көрсөтүүдө. Айдоочулар үчүн бул өзүнчө маселе жаратууда. Встречная обочина без очереди. Каршы тилкеден чыкты да кезексиз эле 5 машина өтүп кетти. Биринчи болуп тургандар ордунан жылып да жетишпей калышты. Милиция турат, эч нерсе кыла албай койду. Өзүңөр чечишип алгыла дейт. Бул жердегилер мурда эле чечишип алганбыз да. Машинаны алдыга жылдыргыла дегенде биз от алдырып, тормозго аба топтогончо эле алар өтүп кетип жатышат. Чек арадагы көйгөйдөн баштап кезек күтүүдөгү башаламандык бир топ айдоочулардын чыдамын түгөттү. Айрымдары эч кандай жылыш болбой турган болсо, чечкиндүү кадамдарга барууга мажбур болорун айтышууда. Мы сейчас возьмем, я говорю, и там перекроем, и тут перекроем. Биз бул жакты жаап салабыз, анан көрөбүз. Биз троерип чарчадык, айдоочулардын үнүн ким угат? Биз эч кимге керегибиз жок той. Маселен чечип беришсин да. Айрым машиналарда жашылча жер жемиштер бар. Ысыктан жарабай баштады. Мына бирөөнүн пиязы өнүп өсө баштаптыр. Учурда чектеш аймакта коомдук тартипте милиция кызматкерлери 24 саат бою көзөмөлдөп жатышат. Ал эми кан жолдогу тартипти жол кайгуул кызматкерлери камсыздоодо. Эрмегат Токуров, Эрлан Кемелбеков, НТС.